Саламатсыздарбы! Бизде бүгүн конокто Айнура Алтыбаева, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты, азыр Республикалык аялдар кеңештеринин бирикмесинин төрайымы. Туура. Туурабы, ушундайбы? Туура. Рахмат убакыт таап келгениңиз үчүн. Сиз депутат болуп жүргөн кезде жанагы тамекиге каршы мыйзам кабыл алынган 21-жылдын сентябрында. Бирок азыр бир артка кетенчиктөө сыяктуу болуп атат го. Жанагы Салык кодексине кошумча киргизгенде бир артка кадам болду. Азыр эме болуп атат, тиги тамеки тарта турган жерлерди атайын кайра түзүш керек деп дегендей демилге чыгып атат. Ушулар жөнүндө кандай, сиз айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы! Мен биринчи иреттен президент Садыр Нургожоевичке чоң ыраазычылыкты билдирем, анткени биз бул мыйзамдын үстүнө 3 жыл иштедик. 3 жыл иштеп, мен өзүм коллегаларым, депутаттарга да ыраазычылыкты билдирем. Үч окуудан өткөндөн кийин, президент кол койгондон кийин бул мыйзам, кошумча маалымат, бул мыйзам саламаттыкты дүйнөлүк, бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюмунун сыйлыгын алды. Эң жогорку. Эң жогорку даражадагы сыйлыкты алды, анткени мен ойлойм, бул сыйлык Кыргызстанга сыйлык, анткени чындыгында көптөгөн мамлекеттерде бул мыйзам иштеп, иштебей, анан кийин алынбай калган экен. Бирок ошо биздин мыйзам күчтүү мыйзам болду чындыгында. Ал жерде биз көптөгөн жаңы чыккан да тамеки продукцияларына биз ушул мыйзамга камтыганбыз. Мисалы үчүн, кальян, электрондук. Электрондук сигареттер азыр өтө мындай жайылып кетти, өзгөчө жаштардын жана өспүрүм балдардын ичинде. Ошон үчүн Бүткүл дүйнөлүк саламаттыкты сактоо уюму ушул Кыргызстандын мыйзамына аябай чоң, бийик даражада сыйлыкты берип, чоң баасын бааланды да. Сизге тапшырылдыбы? Ооба. Каерден алдыңыз? Брюссель шаарында. Брюссель шаарында биз ушул саламаттыкты сактоо, Кыргызстандагы саламаттыкты сактоо уюмдун өкүлү менен биз барып, ушул Кыргызстанга берилген сыйлыкты биз алып келдик. Тилекке каршы, сиз айткандай, жок, мен биринчи дагы кошумча маалыматым бар. Биз эми мыйзамды жазганда чындыгында көп мындай ар бир мекеменин, мамлекеттик министрликтерден, салык кызматынан ушул жумушчу топ мындай уюштурганбыз. Ал группага аябай 3 жыл, мен айткандай, 3 жыл иштедик. Ушу жакшы, күчтүү мыйзам болду. Бирок ушул мыйзам мындай декларативдүү болуп калбасын үчүн биз кайра ушул Республикалык аялдар кеңешинин, өзүбүздүн көптөгөн апалардын, аялдардын демилгеси менен биз кайра Жогорку Кеңешке кайрылып, төрагасына кайрылып, ушул мыйзам кандай иштеп атат Кыргызстанда деп сурандык. И өзүңүз жакшы билесиздер, Жогорку Кеңештин дагы бир негизги контрольный функциясы бар. Ушул контролдук функциянын алкагында тиештүү комитетте жумушчу топ түзүлүп, азыр ал жумушчу топ ушул мониторинг жасап атышат. Ар бир дүкөндөрдө, чоң баягы имараттарда бул мыйзам иштеп атабы, иштебей атабы, коомдук жерлерде, анан кийин ушул мыйзам боюнча, аткарылышы боюнча иш жүрүп атат. Тилекке каршы, сиз айткандай, башында сиз айтып кеттиңиз, айрым депутаттык демилгелер пайда болуп калды. Тилекке каршы, мына жакында эле бир мыйзамга, Салык кодекске ушул биз дагы нааразы болдук. Тамеки, курительный, электронный сигареттерге акциздик салыкты азайтууну демилге көтөрүлүп, ушул демилге өтүп да, азыр тилекке каршы, Салык кодексте ушул электрондук сигаретке акциз азайып кетти. Бул өтө туура эмес. Өтө туура эмес чечим болду, анткени биринчиден, бул электронный сигареттин баасы азаят. Бул электронный сигарет более доступный деп койсом болот, баягы арзан баада көбүрөөк клиенттер келет. Жайылат. Жайылат. Бул бир. Экинчиден, бул чечим ушул республикалык бюджетке акциз салыгынан кескин түрдө азайып, 2 эсе азайганы поступлениялары, бул да, тилекке каршы, туура эмес деп ойлойбуз. Мисалы үчүн, мурда ар бир ошо стик деп коет, курительный эме, электронный сигаретке сала турган, аны биз ар бир штукага, ар бир даанасына акциз салыгы болчу. Тилекке каршы, бул салык кодекске айрым депутаттардын демилгеси менен ал килограммдап, 1 килограммга да акциз налог деп коюлуп калды. Көп болуп көрүнүш үчүн. Ооба, ошон үчүн мен ойлойм, бул туура эмес чечим болду. Сиз айтып кеткендей, туура, дагы бир азыр дагы бир демилге бар. Бул биз ушул мыйзамга коомдук жерлерге биз тыюу салынган да, коомдук жерлерде вообще. Тамеки тартып атайын бир жерлерде Азыр ошол сунуш өтүп атат, сунушталып жатат, анткени бул туура эмес, бул туура эмес, анткени бүт дүйнө жүзүндө сен өзүң тамеки тартсаң, сен башка адамдардын, жаныңда коомдук жердеги адамдардын укугун буза турган. Зыян тийгизип атат. Зыян тийгизип атасың, анткени ар бир жарандын баягы таза, безопасный да, тазага ар бир адамдын, жарандын укугу бар. Анан кийин бул негизги ушул мыйзамдын концепциясы болчу. Ошон үчүн биз азыр учурда биз, сиз мындай айтып атпайсызбы, мен чындыгында азыр ушул Республикалык аялдар кеңешинин бирикмесинин төрайымы катары аялдар, энелер, апалар да ушул маселе боюнча демилгени көтөрүп, биз жаштар менен, жаштар канаты менен биз ушул маселеге мындай көзөмөлгө алып, биз ушул Жогорку Кеңештин депутаттары менен иштөөгө даярбыз. Ушу тийиштүү социалдык комитеттин төрайымдары менен, депутаттар менен, комитеттин төрайымы менен, мүчөлөрү менен иштөөгө даярбыз. Ушул маселени биз түшүндүрүш керекпиз депутаттарга. Бул кандай эми, депутат бул элдин өкүлү да. Анан кийин тескерисинче бир кандайдыр бир залал келе турган демилгелер өтпөш керек, өтпөш керек. Жанагы тамеки чыгарган эмелер бар да, компаниялар да, дүйнөлүк, жанагы Жапан Табако деген бар го. Транснациональный компаниялар болчу. Аябай, Филип Моррис дегендер. Филип Моррис. Алар ошо акча салып, анан лобби кылып атат да, туурабы? Ушинтсек болобу, ушинтип айтсак болобу? Болот, анткени чындыгында булардын табачный компаниясынын лоббисин биз ушул мыйзамды өткөзүп атканда аябай баягы өзүбүз менен, мойнубуз менен сезгенбиз да. Алар бул дүйнө жүзүндө, мисалы үчүн, Европада, Америкада бул мыйзам аябай күчтүү иштеп атат. Мисалы үчүн, сиз баягы тамеки тарткыңыз келсе, сиз сыртка чыгып, адамдар Ачык жерге. Ачык жерге, жаныңызда эч ким, баягы остановка, бир кандайдыр эмелер, коомдук жер болбош үчүн ошол жерден тартасыз. Алар баягы Европада, Америкада бул мыйзам күчтүү иштеп аткан үчүн алар кошумча өздөрүнүн рынки сбыта иштеп атышат да, өзүнүн продукциясын. Булар эми, алар табачный компанияларга бул бизнес, аларга бизнес, бул чоң акча турат на кону дегендейчи эми. А биз өзүбүздүн жарандарыбыз, биз чакан мамлекетпиз, болгону 7 миллион адамдардын, негизги жаштардын да ден соолугун биз ойлош керекпиз да. Анткени биз бул мыйзамды даярдап атканда баягы маалымкат негиздеме эмени даярдап атканда баягы көптөгөн медициналык изилдөөлөрдүн негизинен жазганбыз да. Статистика жакшы эмес, статистика жакшы эмес, өзгөчө Кыргызстан үчүн. Мындай биздин негизи ушу тамекини тарткан эркек адамдардын жашоосу да 70 жашка чейин көбү жашабайт экен. Ошондой бир жаштар, дагы бир изилдөөлөр, өспүрүм жаш балдар уже бешинчи класстан да, бешинчи класс, 10 жашардан уже тамекини тартып көрүшөт экен. Да. Кыргызстанда өзгөчөлүгү бар, насыбай бар. Өзүңүз билесиз, Баткен областында бир топ айылдарда кара тамекини өстүрүшөт, лист черного табака деп коет. Анан кийин ошонун, биринчиден, аны өстүргөн адам, терип аткан адамдарга мындай таасири бар. Экинчиден, баягы насыбай бул өтө эле кандай бир форма, баягы рак полости рта, рак ушундай гортани деген ушундай бир страшный ооруларга себеп болот. Себеп болот. Ошон үчүн Кыргызстанда дагы ушундай дагы коркунучтар бар. Иши кылып, биз азыр ушул биздин аялдар кеңешинин мүчөлөрү, апалар ушул маселеге кайдыгер карабайлык, ушул маселени көтөрөлүк, ушул депутаттарга түшүндүрөлүк, бул кереги жок. Анткени баягы мындай да, ар бир мыйзамдын мындай эмеси бар. Бул тарапта элдин, биздин жарандарыбыз, биздин келечек муунубуздун, жаштарыбыздын, аялдардын да эмеси, ден соолугу турат. Биякта эми акча. Акча биз еще бюджетке түшпөйт ал акча, ал ошол табачный компаниялардын бизнеси, алардын чөнтөгүнө түшөт. Ошон үчүн мен ойлойм, биз азыр пландаштырып атабыз, биз Жогорку Кеңештин депутаттары менен тыгыз иштеш керекпиз. Эми жанагы акцизди азайтып койду деп атпайсызбы. Азайтканда мамлекет, акциз мамлекеттик бюджетке түшөт да, ал азайып атат. Да. Ал азайганын аз келгенсип, ден соолукка зыян тийип атат. Ооба. Кантип ошону кабыл алышты? Бул только ошо табачный компаниялардын кызыкчылыгы. Аябай күчтүү лоббиси. Күчтүү лобби менен алынган чечим. И то бир ошол жерде эми акыйкат болсун деп айткым келет. Бул салык кодекстин, кабинет министрликтин, өкмөттүн демилгеси менен келген мыйзам да. Алар андай сунуш берген жок, анткени алар республикалык бюджеттен чоң выпадение болот. Чоң, баягы 300-400 миллион сом эметет, выпадение болот, азаят. А бирок кийин ушул экинчи окуудан өтүп, бул мен айткым келет, бул сунуштар, депутаттары сунуш берген регламенттин дагы бузуулары менен өттү. Анткени регламентте, Жогорку Кеңештин регламентинде так жазылган: экинчи окууга депутаттар укуктуу сунуш бергени, бирок алар концепцияга туура келиш керек. Бул өкмөттөн келген жок ал сунуштар, биринчиден. Экинчиден, бул сунуштар бир топ экспертизалардан өтүш керек: правовая, правозащитная да, антикоррупционная деген, гендерная экспертизалар өтүп, анан кийин кабыл алыныш керек. Эч кандай экспертиза болгон жок, шашып пушуп эле киргизип эле алдырып коюшту. Ошон үчүн мен Сатып алды десе болобу? Эми Орой айтканда. Айта албайм, андай айта албайм, агай. Далил жок. Далил жок. Бирок бул жерде мен ойлойм, ушул табачный компаниялардын кызыкчылыгы өттү, ошолордун. Ошолор пайда табат. Ошолор пайда табат. Ошон үчүн мен ойлойм, эми депутаттар эми элдин өкүлү болгондон кийин элдин мындай ден соолугуна каршы да зыян келе турган мыйзамдарды алышпайт. Балким, баягы түшүнбөй же. Ошон үчүн биз азыр бул ар бир букваны түшүндүрүп, ошонун үстүнөн иштейбиз деп аракет кылабыз. Жана мартта эметпедиби, ошол салык кодекси мартта каралган. Демилгечи өкмөт болуп атат жана толуктоолорду, өзгөртүүлөрдү киргизген салык кодексине. Демилгечи аны акцизди азайталы дебесе дагы, орто жолдон депутаттар өздөрү жасап коюп атат. Экинчи окууда. Бирок мен айткандай, сөзсүз экспертиза болуш керек эле, экспертиза болгон жок да, регламент бузулду деп эсептейм. Эми дагы бир маселени айтып коеюн. Биз эми ЕАЭСтин мүчөбүз да, биздин мамлекет. Балким, ушул жыл сайын алар ЕАЭСтин алкагында бүт ЕАЭСтин мүчөлөрү тамекиге, алкоголго булар баягы акцизди көтөрөт. Балким, биз ушул ЕАЭСтин алкагында дагы бул маселе кайра кайрылабыз ушул маселеге. Баягы килограмм эмес, баягы оптомго эмес, ар бир штугуна, стикке деп коебуз, стикке акциз салыныш керек. Ошол ченемди биз ушул Дагы караса болот. Караса болот деп, ошондой бир мүмкүнчүлүк бар. Жана сиз айтып атпайсызбы, Японияда, Европада аябай катуу тартип киргени үчүн. Тамеки компаниялары кирешесин жоготуп атат. Анан ошонун эсебинен Рыноктарын өзүнүн, баягы рыноктун азайып атат. Өзүнүн продукциясын, табачный компаниялар өзүнүн рынокун азайып кетип атат. Булар эми мыйзам жок же мамлекеттерде, анан кийин мыйзам слабый мыйзамдарга, ошон үчүн алар Ошо жоготкон кирешесин Кыргызстандан таап атат. Биринчиден, Биздин акцизди азайтып атат, экинчиден, деги эле электрондук сигареттер жайылтып атпайбы, анткени беркинде сигарет тарткандар азайып баратат, алардын санын толукташ керек болуп атат. Анткени эми мындай да, тилекке каршы, азыр коомдук жерде дагы электронный сигаретти, анткени алар мындай кошумча ароматизированный бир нерселерди кошот экен, билинбейт экен да. Бирөө тамеки колуна мынтип алып алып эле тамеки тарта берет, коомдук жерде да болсо дагы. Анан кийин ушул жаш биздин өспүрүм балдар баягы эми бул как азыр техникалык прогресс болгон үчүн бул жаңы тамеки компаниялар жаңы продукцияны чыгарып, мындай техникалык эмелерди Колдонуп. колдонуп, баягы гаджетке окшотуп, мындай, ошол үчүн Кызыктырат. кызыктырат биздин өспүрүм балдарды. Андан сырткары дагы бизде, тилекке каршы, андан тышкары искусственный, мындай химический ар кандай аэрозолдор, баягы эмелер, искусственный Кошумча да, кошулмаларды. никотин, ошондой кошумчаларды кошуп, баягы жвачкага окшотуп, мындай бир подушечка, конфетке окшотуп, ушинтип кооз кылып чыгарып калышыптыр. Иши кылып, табачный компаниялар өзүнүн эле бизнесин ойлоп, башка элдин эми элди ойлобой эле. А бирок мамлекет эмне үчүн мамлекет Ойлош керек да. Мамлекет өзүнүн өз тарабынан эми баягы акциз, бул мамлекет тарабынан коюлган ушул алкоголь да, тамекиге койгон акциздар как раз ошону. Эми биз дайыма айтабыз: келгиле, бир адамдын денесине залал келе турган продукцияларга биз эмелерин, акцизин көбөйтөлүк. Акциздан башка даже балким одноразовый дагы эмелерди коелук. Ушул мыйзам өтүп атканда биз айтканбыз: ал бир ар бир сигаретке келгиле 1 тыйындан коелук да. Анткени бизде тамеки чыгарбайт, продукция жок, этот промышленность жок, бүт ошо чет мамлекеттен экспорт кылып алып келишет. Алар төлөсүн, ар бир, кроме акциза, ар бир сигаретке 1 тыйындан төлөсүн. Ал акча ошо как раз профилактикага кетсин да элдердин. Бирок ушул ченемге депутаттар каршы чыгып, эми ал ченем өтпөй калды. Бирок мен ойлойм, баягы залал алып келген, ден соолукка алып келген ушундай продукцияга өтө чоң акциз салыктарды коюш керек. Наоборот, баягы балдар үчүн экологически таза да чыгарган продукцияга балким преференция кылып, налогторду азайтыш керек, туурабы? Надо ушул ушундай производительдерди колдош керек. Мисалы үчүн, балдар үчүн детское питание же баягы экологически таза продукцияны чыгарган ишкерлерге, ушул продукцияга бир преференция, салыктан это бошотуулар керек. А залал алып келген продукцияны көбөйтүш керек эмесин, акциздарын, налогторун. А биздики тескери болуп атат. Анан мына биздин бизнесмендин баары ошого каршы, табак, тамеки компанияларынын кызыкчылыгы үчүн иштеп калган сыяктуу. Баары эле ошону мактайт, ушинтиш керек, бюджетке түшпөй калып атат деп. А ден соолук жөнүндө эч ким ойлонгусу келбейт. Биз эми приоритет ден соолук. Мен айтып кеткендей, биз чакан мамлекетпиз, болгону 7 миллион. Эми ошо 7 миллион, анткени чындыгында, мисалы үчүн, тамекини тартып, баягы студент кыздар, айымдар, жигиттер баягы затуманенный эмелер менен кирип, башына кандай билим, кандай эме алат. Ошон үчүн мен ойлойм, эми ден соолукту биз биринчи приоритет коюш керек. Тамекиден адамдын организмине эч кандай пайда болбойт, туурабы? Эч кандай пайдасы жок. Таптакыр эч кандай пайдасы жок. Бир сергек кылат же ойлонтконго Жок. бир көмөк болот дегендей. Жок. Баягы. Акыл эске бир көмөк болот, эч нерсе жок да, таптакыр, таптакыр. Бул эми Зыяндан башка эч нерсеси бул жок. Айтып атпаймынбы, биз бул мыйзамды даярдап атканда көптөгөн медициналык изилдөөлөрдүн негизинен жазганбыз да мыйзамды. Эч кандай пайдасы жок. Андан тышкары, баягы бир мындай комнаталарды, баягы курительный комнаталарды киргизебиз деп атпайбы. Ал жерде баягы, мисалы үчүн, бир тамекини тартып, бирөөнү тартты, экөөнү тартып чыгып кетти да, кийинкиси кирди, уже канцероген эмеде, абада уже канцероген. Өзү тартып бир экөөнү, ошо двойной канцерогенди жутуп, анан кийин кайра барып ушул жумушуна кайтабы же окуусуна кайтабы. Ошон үчүн эч кандай пайдасы жок. Бул баягы коомдук жерлерде эч кандай, тескерисинче, эки эсе, үч эсе, беш эсе, 10 эсе деген залалы бар деген изилдөөлөрдүн негизинен бул мыйзам жазылган. Дүйнө жүзүндө ошондой. Сен тартасыңбы, ачык жерде, коомдук жерден алысыраак Эч кимге туруп. зыян болбой турган жерге барып. Ошол да. Ошол паркта тартам десе, парктын ичинде бир нерсе болуп атса, бир коомдук бир иш чара, ошонун жанында тартпаш керек. Тартпайт. Стадиондо, мисалы үчүн, иш чара болуп атпайбы. Мына азыр дагы айтып коеюн, мына Чолпон Атада баягы бул мыйзам кандай иштеп атат дагы. Ошо Чолпон Атада пляждарда да ушул мэрия, Чолпон Атанын мэриясы жетекчилери колдошкон. Баягы пляжда, коомдук жерде тартпайт, тартылбайт Тартпаш керек деп. Мен ойлойм, көптөгөн азыр могу көп жогорку окуу жайлардагы студенттер, мугалимдер өзү территория, бездымная территория деп өздөрүнүн территориясын вообще даже сыртка чыгып тартпайт деген ушундай уран менен биздин жогорку окуу жайлардын ушундай урандары бар. Мен ойлойм, даже и Кабинет министров да, администрация президента, Жогорку сот, бүт ушундай элге үлгү боло турган чиновниктер ушундай уранды колдоп, өздөрүн да ушул территорияны бездымная территория, свободная от табачного дыма деп декларация кылып жарыя кылыш керек, колдош керек биз жаштарды. А биздин депутаттар тескери кылып атпайбы. Эми мен ойлойм, бир азыр башында да айтып кеттик, биз аларга түшүндүрүү иштерди жүргүзүш керекпиз. Врачтар барып, медиктер барып, ошону түшүндүрүш керек, анткени бул элибизге каршы туура эмес демилгелер. Аябай туура эмес. Аны акыл менен түшүнө албайсың эмне үчүн мынтип атканын. Бир гана түшүндүрүү болушу мүмкүн: алар бирөөдөн акча алган, анан ошон үчүн алардын кызыкчылыгын коргоп атат. Бул эме, бул республикалык бюджетте дагы чоң выпадение болуп атпайбы. Карабайсыңар. Да, а бизге акча керек эмеспи? Бюджетке акча керек да. Бул акчаларды ошо ден соолуктун профилактика боло турган мераларды, жаңы заманбап, балким, эмелер салына турган маселелер бар. Ошон үчүн мен ойлойм. Колдонууга тапса болот да, эмне керек экенин эл үчүн. Спорт площадкаларды салса болот, мисалы үчүн да. Ал жерде дагы баягы жаштар, анан кийин карыялар дагы ушул физкультура менен дагы бир мындай активный образ жизни алып барганга, бактардын ичинде площадкаларды, спортивный площадкаларды кылса. Эми иши кылып, мен ойлойм, акча түшсө, этот акцизный налог, аны иштете турган акча бар, ой. Табылат эле. Табылат эле. Алар ага да көз жумуп, анан ден соолукка дагы зыян келтирген чечим кабыл алышты мартта. Дагы бир жолу айтып кетейин, эми дагы бир ушуну түшүндүргөндөн кийин, балким, ЕАЭСтин алкагында, мисалы үчүн, Казакстанда булар акциз ар бир штукага биздикиндей болчу, дагы эле ошондой, только биз ошо килограммга, оптомго төлөгөнү. Поэтому мен ушул ЕАЭСтин алкагында дагы бир ушул акцизный налогтун көлөмүн дагы караса болот. А бирок могу азыркы ошо курительный комнаталарды аларга жок, биз туура эмес деп эсептейбиз. Ошон үчүн депутаттарга да кайрылабыз, Жогорку Кеңештин депутаты. Биз өзүбүз да депутат болгонбуз, дайым ушул элден келген сунуштарды биз угат элек. Мен ойлойм, бул депутаттар дагы эми элдин өкүлү болгондон кийин дагы ушул Ойлонуш керек. медиктер менен дагы, алар менен акылдашып, дагы ойлонуп, ушул бул мындай демилгелерди өткөзбөйт. Өткөзбөш керек. Өткөзбөш керек. Мен ошого, кандай десем, мен ойлойм. Аракет кылабыз ошого. Анан жанагы ар бир стик үчүн эмес, жанагы килограммына деген жаш баланы алдагандай эле нерсе болгон экен да. Мынакей, көлөмү чоң болот деп килограммын санап коюп, ар бир эмесини санап келгенде, стикке бөлгөндө болбогон эле акча болуп калат да. Акциз азайып кетип атпайбы. Аябай. А мына мыйзам кабыл алынып атканда насыбайды 5 жылга эме болду беле, мораторий, насыбайга тыюу салуу? Биз 3 жылга бергенбиз. 3 жылга. 36 айга. 36 айга мөөнөт берилген, анткени чындыгында бул кара тамеки листи, ал жерде бир топ үй бүлөлөр да ушу менен иштейт. Иштейт, үй бүлөсүн багат. Ошон үчүн өкмөткө бир 36 айга мындай сунуш бергенбиз, алардын могу өстүргөн эмесин жаңыдан караш керек. Мисалы үчүн, биз Баткенде сонун, мисалы үчүн, өрүк бар, абрикосторду өстүрсө болот, туурабы? Өткөндө биз дагы Баткенге барып, бир топ ошо аялдар кеңешинин ишинин алкагында миндаль да, ошолорду отургузганбыз. Иши кылып, мен ойлойм, бир кандайдыр башка вид продукцияга өстүргөнү өткөнгө мүмкүнчүлүк болот. Алардын ишин башка жака буруп. Да, балким, ушул бюджеттен да кичине поддержка кылып, бир акча бөлүнүп, кредит бөлүнүп, кредит болбосо дагы бир кандайдыр жеңилдиктер. Жеңилдиктерди берсе, ошол алар даяр, ошол эмелерге даяр. Мейли, биз дагы өзүбүздүн ден соолугубузду ойлойлук, анткени өстүргөндө, тергенде дагы алардын ден соолугуна да зыян келет да. Анан адамдар азыр түшүнүп эле турат. Ошон үчүн алар да макул. Бизге ошол мамлекет тарабынан кичине колдоо болсо, биз башка эмеге, вид растениеводствого өтөт элек деп айтышты, биз ошол изилдөөлөрдү жүргүзгөндө. Эми жасалып атабы ушу бир нерсе? Жарымы өтүп кетиптир 3 жылдын. Эми мен азыр мен айтып кеттим го, что вот жумушчу топ түзүлгөн, мониторинг исполнения закона. Ушул баягы Жогорку Кеңештин бир контрольный функциянын алкагында ушул эми билинет да, ушул ченем кандай ишке ашат, кандай сунуштар бар, өкмөттүн кандай кыймыл аракеттери бар. Ошол жумушчу топтун ишин алкагында дагы биз көрөбүз го. Баягы эле эски адат менен 36 айдын 34ү бүткөндө, 2 ай калганда кыймылдай башташы мүмкүн. Эми кандайдыр ниет кылып турайлык, балким, болуп калат. Болбосо анда чындыгында биз дагы башка аракет кылабыз. Тамекини, ой, тамекини, насыбайды, ушул маселени чечкенге дагы бир башка эмелерди сунуштайбыз өкмөткө. Бар А мынабу бар бир проекттер, долбоорлор. Салык кодексине жанагы акциздер азайып кеткенде, электрондук сигареттерге салык, тиги акциз, тиги Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму тарабынан бир нерсе реакция болдубу? Реакция болду. Алар өзүн, менимче, бир өкмөткө кайрылышты. Да, өкмөткө кайрылышты. Биз президентке, өкмөткө кайрылдык. Алар да ушул Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун Кыргызстандагы өкүлдөрү кайрылышты окшойт президентке. Бирок точно айта албайм. Ал кайрылууга реакция Мен айта албайм, мен угулган жок. Маалыматым жок. Реакция болду, болбодубу, маалыматым жок, айта албайм. Бирок аракеттер болду. Бул чындыгында мындай да, Кыргызстан үчүн дагы бул Кыргызстандын эл аралык аренадагы авторитетине минус кетип атат деп айткым келет. Анткени былтыр эле ушул биздин бул мыйзамдын, президенттин иш аракетине чоң баа берилип, президент кол коюп, депутаттар колдоп, бул жалпы бир адамдын эмеси эмес, бул Кыргызстандын жетекчилигинин баасы да, ушул баягы сыйлык берилген. Анан кийин ошо азыр артка кайтканы да туура эмес деп, алар да ушул Кыргызстан үчүн бул авторитетине минус кете турган иштер да демилгелер. Жанагы 21-жылы мыйзам кабыл алынганда тамеки компаниялары утулган деп койсок болот. Ооба. Эми өчүн алып аткан экен. Алар нокаутка кетишкен да, нокаутка кетишкен. Эми өчүн алып атат. Эми дагы бир жолу айтайын. Дагы бир жолу айтайын, ушул акцизди биз кайра, ушул ченемди кайра ушул ЕАЭС аркылуу. ЕАЭС аркылууга кайтканына аракет кылабыз. Ал эми ушул азыркы баягы курительный жерлерди эме менен президентке дагы кайрылабыз, кабинет министрликтин төрагасына кайрылабыз, депутаттар менен иштейбиз. Мен ойлойм, эми депутаттар дагы эми элдин өкүлү болгондон кийин элдин ден соолугун ойлогону бул приоритет деп ишенем. Эл жөнүндө да ойлоп коюш керек да. Ишенем, ойлойм, баары жакшы болот, аракет кылабыз. А мынабу Арменияда да бир жана техрегламент даярданып атты деди эле жалпы ЕАЭС үчүн. Анын ортосунда Кыргызстан өзүнүн өзүнчө техрегламентин даярдаган жанагы электрондук сигареттер үчүн. Ал өтпөй калды окшойт, ушундайбы? Ой, бул маселе боюнча так маалыматым жок, бирок өткөндө бир эки жума болду, МПА СНГнин модельный закону бар, аябай жакшы иштеп чыкты. Эми чындыгында бул модельный закондорду мыкты юристтер, мыкты дарыгерлер иштеп чыгышты. Биз, мисалы үчүн, мен ойлойм, мыкты, жакшы мыйзам. Ушул мыйзам биз модельный катары мындай алып. Алып, бирок биздин мыйзам күчтүү мыйзам, биз жаңы мыйзамды албайбыз. Просто ушул бул мыйзам башка өлкөлөрдө андай мыйзам жок болсо, алар өз модельный катары колдонсо болот. Бирок мен ойлойм, биздин мыйзамыбыз күчтүү, жакшы. Биз өзүбүздөн дагы алар сунуштарды сураган. Дагы да бир айтып кете турган нерсе, ошо биздин мыйзамыбыз өткөндөн кийин дагы бир топ өлкөлөр, Тажикистан, Монголия, алар да ошо өзү Кыргызстандын опытын, тажрыйбасын эске алабыз деп кайрылып, мен Японияга дагы барып, ал жерде парламентте дагы мүмкүнчүлүк, ошол Монголиянын парламенттин депутаттары менен дагы жолугуп, алар бир ошо конференция болуп, тегерек стол болду парламенттин ичинде, көп депутаттар катышып, эксперттер келишип, ошо биздин мыйзамыбызды, ушул Кыргызстандын мыйзамы мыкты экен, ВОЗдун чоң жакшы баасын уктук, ошо сиздер менен дагы ушул тажрыйбаны алмашуу багытта ушул мен барып келгенмин. Тажикистан дагы ушул жакшы бааларын берди. Иши кылып, ушул мен ойлойм, биз аркага качпаш керекпиз. Жакшы мыйзам, президент кол коюп берген. Мен кайра кайра айткым келет, чындыгында бул дагы депутаттар колдогону, президенттин кол коюп бергени, бул эрк, чындыгында эрк. Бул Филипп Моррис деген аябай чоң, күчтүү дүйнөлүк табачный компанияда, алардын акчасы көп, алар аябай аракет кылып атышат. Бирок ушул мыйзам ушул 21-күнү, 21-жылы депутаттар колдоп, президент колдоп, кол коюп бергенден кийин, мен ойлойм, биз ошо артка кайтпаш керек. Бул президенттин чоң эрки менен да, бул эрки менен, саясий эрки менен, ошо элдин ден соолугун ойлоп, ушул кол коюп берген. Мен ойлойм, ушул мыйзам ошол боюнча калыш керек, дербанить этпаш керек. Рахмат сизге, биздин убактыбыз да бүтүптүр. Рахмат сизге. Бизде конокто Айнур Алтыбаева болду, Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты жана азыр Кыргызстандын Республикалык аялдар кеңештеринин бирикмесинин төрайымы, туурабы? Туура. Рахмат сизге, саламатта калыңыздар.